Ата энелерге дагы жеткизип, коомубузга жеткизип айтып коюшубуз керек. Биз айтпасак, ким айтат? Мына бизге окшогон айтсак, анан эл угат экен, анан кийин ушул коом угат экен, ата энелер угат экен. Ушинтип айтып атат, ушуга көңүл буруп коеюнчу. Менин деле кыз балам бар эле, менин деле ошо окуп аткан кыз студенттерим бар эле, ушул жака жөнөттүм эле, ушул квартирада жашап атат эле, эмне болуп атыптыр, карап коеюнчу, текшерип коеюнчу деп көңүл буруп калышат деген үмүттөмүн. Себеби акыркы маалдарда биздин кыздарыбыздын жүрүш турушу өтө бузулуп кетти, айрыкча студент кыздарыбыздын. Айыл жерлерден келишип, мына борборго келишип, окуймун деп ата энесинин акчасын алып келишип, окушуп, анан кийин эле жанагы сойкулук менен машыгып кетип атышат. Так, жакында эле биз мына бир ушундай жөнөкөй, сыртынан карасаң үлпөт салон, үлпөт салон болгону, үлпөт салон. Сыртында ошо кирсең, коридорунда жалаң баягы тойго чыга турган көйнөктөрдү сатабыз деп коюп коюшкан. А ич жагына кирсең, ич жагында жалаң кыздар. Мына өткөндө биз бир эле түндө 30дан ашык кыздар бар экен. Ал жерге бир дагы кыргыз мындай улутундагы адамда, эркек балдар жок экен. Баардыгы чет өлкөлүктөр, чет өлкөдөн келген эркек жарандар, кытайлар, европалыктар өздөрүнүн жалаң бузулган жанагы үрп адаттарын кыздар менен ошол жерде олтурушат. Ичкен, жеген дегенин айтпай эле коеюн эми, анын баардыгын мына экранга айта берсең болбойт. Бирок ошол кыздарыбызды текшерип чыкканыбызда, 30 кызыбыздын 98%и баардык студенткалар болуп чыгышты. Мына 30 кыздын 29у студент, айыл жерлеринен келген студенттер. Ушул жерге келип, ата энесин алдап, мен ушу окуп атам деп жүрүп, ушундай иштер менен эме машыгып атышат. Бул бир эле жерден тапканыбыз, бир эле жерден. А мындайлар канча жери бар? Бир шаардагы канча шаарларыбыз бар, чоң чоң шаарларыбыз бар. Мунушуга көңүлдөрүңөрдү бургула. Ошондой притондорду таап чыккыла жер жерлерден, райондун тегерегинен карагыла. Кээ бир жерлерде райондордун тегерегинде үй үйлөрдү ошондорду жасап алып атышат. Айла жок, күрөшүшүбүз керек муну менен дагы. Биз айлабыз жок, себеби бул кыз бала биздин келечегибиз, улутубуздун келечеги, Кыргызстаныбыздын келечеги.